Ассалому алейкум, урматтуу Москвадан мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москабар. Бүгүн 15 май, туугандар, күнгө дүйшөмбү, иш күнүнүн башталышы. Андыктан иш күнүңүздөр, иш жумаңыздар ийгиликтүү улансын, туугандар. Биз, өзүңүздөргө белгилүү, жоголгон документ, табылып калган документтер боюнча кичине маалымат чыгарабыз. Себеби бизде колдогондор көп, көрүүчүлөр көп. Ошондуктан тууган, урук, дос дегендер жоголуп калган документтерге жардам беришет, табылып калат. Ошолордун бири мына өткөндө Жолоев Абдигапиржан деген паспортун жоготкон эле, таптым дейт. Рахмат, ака, дейт, Алла ыраазы болсун, жакшы табылып калыптыр. Жоголгон документтер боюнча дагы бир нече документ бар. Аты жөнү Уланбек уулу Асылбек, паспорт, миграционный карточкасы жоголду дейт. Демек, Уланбек уулу Асылбек дегендин карточкасы, паспорту, миграционный карточкасы жоголуптур, туугандар. Көргөн билгендер болсо, кабарлап койсоңуздар болот бизге. Андан соң Саидов Алмазбек Дарбаевич, 1991-жылы төрөлгөн, черный папка жоголуптур. Ичинде документтердин баары бар экен, эки паспорт, Сахарова, кыскасы, баардык документтер ошонун ичинде экен. Бул негизи бул документти таксист балдар алган экен. Ошол таксисттер группасына таркатып койгоңуздар, балким, чыгып калар. С 285 ВЕ деген такси экен, балким, ошол номер болушу мүмкүн дейт. Бул дагы точно номерин билбейт. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо, таркатып коюңуздар. Саидов Алмазбек Дарбаевич дегендин документтери жоголуптур, туугандар. Андан кийин кыздар документтеримдин баары жоготуп алдым, кай жерде, кантип, кайсыл убакта жоготконумду билбейм дейт. Фиолетовый папкада болчу. Төлөнова Нуржамал Абибиллаевна, 37-38 неделя боюмда бар, сураныч, башка группаларга жөнөтүп коюңуздар, сүйүнчүсү бар дейт. Эч эстей албай жатам кай жерден жоготконумду. Паспорт, регистрация, миграционный карта, роддомдон алып барган медицинский картасы, СНИЛС, ИНН, кыскасы, баардык документтер ошол папкада, фиолетовый папкада жоголуптур, туугандар. Номерлерин коюп койдук. Колдон келсе, группаларга таркатып, бири бирибизге таркатып, ушул документтердин табылышына жардам берели. Айрыкча мына бойдо бар келиндин баардык документтери жоголуптур. Андыктан, туугандар, бөтөн жерде бири бирибизге ушундай колдон келген жардамды бере берели. Анан документ маселеси боюнча, мисалы, 20-майга чейинки бүтө турган документтер, бүгүн тапшырсаңыздар, үлгүрүп каласыздар. Бир жуманын ичинде МТШге тапшырсаңыздар болот. Ал эми граница маселеси, трудовой договор маселеси боюнча Абдыразак таксырга кайрыла бересиздер. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз же документтин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген жаңы автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Салону жумшак, бардык шарттары бар унаалар менен көп жылдык тажрыйбасы бар кыргыз жигиттери сиздерге өз убагында көңүлдүү барып келүүңүзгө толук шарт түзүп берип, паспортторду кара тизмеден акысыз текшерип, кызмат көрсөтүп, алып барып келет. Жолдо ар кандай жагдайларда жардам берет. Андыктан 24 саат бою WhatsAppтан же телефон номер аркылуу кайрылсаңыздар болот. Байланыш номуру +7.